Бүгүн өлкөбүз эгемендик майрамын майрамдап жатат. Акыркы 33 жылда Кыргызстан кандай ийгиликтерге жетти, кандай жетишкендиктер болду? Ушул суроону биз коомчулукка берели деп көрдүк. Бүгүн ушул эгемендик майрамы болуп атат. Айтсаңыз, ушул 33 жылдык тарыхыбызда Кыргызстан эмнеге жетишти деп ойлойсуз? Сиз эптин оюңузда Кыргызстан эмнелерге өнүктү, кайсыл тармагы өнүктү? Кыргызстан эми аябай эле өнүктү. Мурункуга карагандачы, эми бул ким Садыр Жапаров менен Камчыбек Кытышай жакшы эле иштеп атат. Аябай эле өнүгүп атат. Эми көп жагынан өнүгүп атат. Мисалы үчүн жолдор аябай оңолду. Көп эле бир эми 100% болбосо да бүт мектептер салынып атат, тестсаттар салынып атат. Кыргызстандан машина чыгып атыптыр, бронированный айнектер чыгып аткан экен. Дагы эмнелер көп нерселерди көрдүм да мен Кыргызстандан чыгып аткан. Ноутбук, даже телефондор чыга баштаптыр. Айфонго окшошчу. Клиникалар алынды, мисалы үчүн маданият министри өткөндө айтпады, миллиард калдык депчи. Жакшы, ушунун баары эле өзгөрүү да. Мына жаңы ак үйүбүз бүттү, Кудай буюрса. Өнүгүү бар, пенсияларым көбөйдү. Мен мурун пенсиям бир 6000 эле пенсиям бар эле. 6000ге жетпеген. Азыр уже 14000ге барып калды пенсиям. Эми ушунчалык болот да, движение алдыга жылууга жылуу ушундай болот. Садик деген энеселер бардыгы жакшы тез курулуп, жакшы иштер болуп атат. Кудай шүгүр, Садыр Жапаров келгени. Өнүккөнү, мына өскөнү, мына ал жердеги болуп аткан ярмарканын өзү эле көргөзүп турат. Осы 3 жылдын ичинде канча жолдорду, канча фабрика, заводдорду куруп, мына элге мына жүз эмени подарить этип атат, ачып атат ушуларды.